Biletinizi takip yönetim, pasportunuzu yönetim. Siz ketesiz iyice. Siz 70'e giripsiz. Sizde uyganlar ketetti işte. Ben kötü oturdum. Şubat hakkında niye oldu dedim. Bana kısam bir kız aytar. Siz yaş ekensiz de sizden onu 32. yıl kılar ketdi deyip. 32. yılda 90'ga kirgen adam samolyotta yok. Samolyotta videonu gördük. Bütün gençler oturad. Üçele ayal oturad. Aldağı 60'ın tögürögünde. Buna uşuntiyle aldaşıp biz üydele. Men pasolsuğa barayım mı desem yok. Gelbeyle koyun kıynalgan biz sizni koşamız deyişet. Buna kaldım samolyotta. Hiç kanday neme yok. До каких пор мы будем здесь двери отбивать, посольство Киргизии? Они ни разу к нам не вышли. Ни разу к нам не вышли, на нас не посмотрели. Сколько человек здесь стоит. И больные, и тяжелые, и беременные. Почему к нам не выйдут, не могут сказать, так. 4 месяца мы отбиваем дороги. Ой, это, посольство. Что это такое? Уральские авиакомпании. У всех билеты на руках. 4 месяца уже нам на нервах действует. Помогите, пожалуйста, нам вылететь в Киргизию. Мы граждане Кыргызстана. Здесь все собрались граждане Кыргызстана. Мы хотим улететь к себе на родину. Обращаемся к президенту, обращаемся к депутатам. Посольству, который посол не хочет выйти поговорить с людьми. Закрытые Организуйте, пожалуйста, вылет. Это же несложно. Почему до сих пор? Если летают самолеты, а вчера вылетели, значит коридор есть. Почему не забираете? Вот смотрите, сколько беременных женщин, пожилых людей и больных. Заберите, пожалуйста. Урматтуу Кыргыз элинин президенти Сооронбай Шарипович, сизге дагы кайрылуу жасайбыз. Бул жерде Москвадагы кыргыз эл өтө кыйналды. Квартираларыбыз карыз, ачка отурабыз. Ошон үчүн биз сизден жардам күтөбүз. Урматтуу биздин министерство Боронов, бул жерде боюнда барлар бар, жумушубуз жок. Бизге кандайдыр бир жардам берип, жок дегенде автобус коюп берсеңер дагы ыраазыбыз. Лишь бы Кыргызстанга кетсек болду. Обращаемся к уральским авиакомпаниям, авиалиниям. У всех билеты на этот самолет. Ооба, бардыгыбыз Уралданбыз. Бизге Урал. Бүгүн бүт Уралдын баары чогулган бул жерде. Урал компаниясы самолет эмебизди чечип берсе жакшы болмок. Телефоны не берут, обманывают. Примите какие-нибудь меры. Көчөдө ушу жакшы эми. Биздин ушу кыргыздарды ушу жерде отурган депутаттар акыры чечип койсо болот да. Рахмат укканыңыз үчүн. Разберитесь здесь с посольством, почему они не выходят, не уважают нас. Биздин много посольство, Кыргызстандын посольствосунун эшигинде турабыз. Негизи биз посольство кыргыз эли менен болуш керек. Бизди как будто душманга окшотуп чыгып да коюшкан жок. Ачып да койгон жок эшигин. Угуп да койгон жок сөздөрүбүздү. А на экране не выходит такой. Даже не выходят. Вообще людей ни за кого не считают. Убирайте их. Боюнда барлар турабыз, биякта кыйналып, биз эле жылга калган бияка келген жокпуз да. Турабыз биякта пандемияны огош бетер чачыратып. Примите какие-нибудь меры. Да, вот сюда. Сидите там, штаны просиживаете. Не выходят даже. Все больные тоже стоят здесь. Вот все надо показать. Как они относятся. Я также обращаюсь к всем гражданам Кыргызстана. У кого какие чаты есть, распространите, пожалуйста, это обращение. Как можно больше, чтобы оно дошло до нашего руководства. Ведь несложно, хотя бы один состав вагона, поезд организует, все уедут, как желающие. Не было такого проблемы. Списки пусть составят.
Дагы эме кече учкан самолет боюнча айтып коеюн, кече учкан самолет боюнча Аэрофлот учуптур. Бирок Аэрофлотко билети барларга дагы үстүнө 5000ден 10.000ге чейин акча кошуп алышыптыр. Мына карагыла, эл өзү кыйналып отурса, дагы акча кошуңар мүмкүн дептир. Макул канча беребиз десе 5000ден 10.000ге чейин алыптыр. Буну кандай түшүнсөк болот буну? Жардам кылып алып кеткениңер жок. Жардам кылып эч ким алып кетпей атат. Анын үстүнө дагы акча кошуп атасыңар. Ортаны ким? Енді жалпы көңіл келген. Біз кечен аэропортқа бардық. Аэропортта ал жерде бүт бардығын очередь менен булай список менен кылган жок. Биз списокко киргенбиз. Списокко кирдиңер, кетедиңер деп бизге жөнөткөн. Биз калып калдык. Ал жерде жаш балдар, эмелер, жашсыздар кетти. Боюнда барлар, аксакалдар калып калдык. Биз больницага келгенбиз. Дарыланган келгенбиз. Балалар калып кетти бул жерде. Ana nemese buna şu prezident kaytatlı. Emin için şu Kırgız elini alıp ketken Kırgızlar var için prezident olup oturar. Kırgızlar var için parlamento oturuşat. Kırgızlar var için pasoldan akçal şotatlar. Emin için bizden esesine akçal şotatlar. Aylık alış şotat. Emin için bizi karabay bizim nemesi çeşmeyi pasoluyuz. Çeşip koysun. Biz var ikimiz oturuz bu жерде. Demese Kırgızlar yok olsa bunlar nemine gerek var bu жерде. Ovada. Gerek yok bunlardan. Ovada. Güt var ketsin anda. Cevap koy. Biz öz televizyon kılarız. За счет нас получают зарплату. За счет нас сидят. Посольство не гревар bu жерде. За счет наших налогов. Biz nesepten yaşap atadıq. Biz nesepten bayып atadıq. Ama getirip aldap, жалған söz söz açsın ne gire var? Bileti var, 13.000 alıptır ona. Айтты, алып атат. Ona ketti olsa. Bileti varlarını kaldırıp durup, biletin üstüne akça koşup satışып atады. Мы отсюда не уйдем до тех пор, пока не составят списки всех. Emin üçün 23 adamды алып кетпейді. 23 adamды кем алып кетеді. Ошончо кетіп атқаннан толтырып кетпейді. Москваның посольствосы вообще иштебейт. Күндө келет. Бири да ачыкпайт. Посол бир жылда бир чаат болду. Посолдун кереги жок Москва. Которсун башка посолду. Эч иштешпейт. Эмне кереги бар мындай посол? Урал марка саткан, марттан жүрөт. Күндө келет. Орустардын самолети учуп атат. Орустарга учканга болот. Эмне үчүн кыргыздардын самолети учканга болбойт? Кыргыздарда учурушпайбы ошонун самолеттерин? 200 кишиге бир самолет жүрөт орустар. А биз биякта канча киши жүрөт? 5.000, 10.000 киши жүрөт. 10.000 кишиге бир самолет жүрө албайт кыргыздар. Токтоп тур. Бул жерде Бизи түштү деп келгенбиз, биз писокко кирдиңер депчи. Анан кийин эле посольствонун адамдарына чалсак, силер пока күтүп туругула 10 самолет бар эт. Боюнда барлар жакта төрө турган эт. 10 самолет болсо да биз Кыргызстан унчалык коюп кетебиз го, ар бир самолетте 200 адам болсо канча адам төрөйт. Анан кийин эле айтат, жакын ай күнү жакындарды алып кетебиз деди да кечегидей көрүшүп. Жалаң эле жаш эркектер, ай күнү жакындары эле жок ал жерде. Балалар калып кетти. Боюндагылар калып кетти ошо жерде. Билет алар деле калып кетти. Только ошо жерде азыр коррупция болуп атат да. акчага сатты. Спекуляция болуп атат. Кайра үстүнө билет Мына жерде төрөй турган келиндер бар экен. Бул жерде азыр толгоо тартса, Россиянын, Москванын больницасы кабыл албай атат булар. Булар кайсы жакта төрөйт? Страховок нету, ничего Полис нету. жок, эмеге учетко турган эмес бул боюнда барлар. Кайсы жерде төрөйт булар? Айткылачы. Жок дегенде мына жерде мына бул апаларды, боюнда барларды, балалууларга самолет. Бул бир самолет деген бул жок деген нерсе. Бир самолет жок. Шунча мигрантка. Комиссия караса 5-6 самолет керек бизге. Самолетка билет алганбыз да, билеттин акчалары каякта? Самолет бизди бекер алып барбайт да Кыргызстанга. Билет алганбыз, билеттин акчалары бар. Ошону менен алып кетиш керек да. Же билетти кайтарбай. Же билетти кайтарбай, же акчасын кайтарбай. Же учурбайт эмнеге? Биз Кыргызстан Сооронбай Жээнбеков урматтуу биз силерден жардам сурайт. Ушул болгону бизди алган билеттерибиз аркылуу учурса эле болду бизге. Өз элибиз өз Где старый? Чыкпа сүйлөмүн. Говорите. чоң эжелер сүйлөсөңүздөр ато эми Assalamu alaikum. Жамаат. Мэрде тим эле 12 мүчөсү толук эле мындай зыңкыйган жигиттер эле кетип калып турбайбы? Жашнакай эле кыздар, жигиттер кетип калып туруп, мыякта Москвада кыйналып аткандарды кетирсе болмок экен эрден. Бала чакалуу, боюнда бар, орукчандар толуп жүрбөй кете албай жүргөндөр. Бүгін 17 май Москва шары.
көптөн күткөн самолет дагы, чартердик рейс дагы уюштурулду. Башында сөз болгондой, элчилигибиз боюнда бар карылар жана оорукчан адамдар кетет деген сөз болгон. Бирок өзүңүздөр байкаганыңыздардай, видеодо 12 мүчөсү толук эле жакшынакай эле жигиттер жүрөт, кыздар жүрөт. Булардын бардыгы эмне, оорукчанбы, же боюнда барбы, же карыбы? Жапжаш эле жапжакшынакай жигиттер учуп кетишти. Бул өтө чоң резонанс жаратып атат. Бул жакта бир кайчылаш пикирлерди жаратып атат. Комиссия болот деди эле. Комиссия ошондойлорду карап туруп, тандап туруп, же связь менен ушундай болуп кеттиби, кандайдыр бир түшүнбөстүк ойлор пайда боло баштады. Мен билгим келет, ушул жигиттер кантип ошол самолетко түшүп калды. Ошонун жообун билгим келет.